9-сентябрь комуз күнү. Кыргызстанда комуз күнүн белгилөө жөнүндөгү жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков 2019-жылы кол койгон. Ага ылайык 9-сентябрь комуз күнү деп белгиленип келет. Жогорку технологиялар ылдам өскөн шарттарда улуттук маданиятты сактап калуу мамлекеттик органдардын жана жарандык коомдун ишинин маанилүү багыттарынын бири болуп эсептелет. Улуттук маданият коомду андан ары өнүктүрүү жана Кыргызстан элинин биримдигин бекемдөө үчүн шарттарды түзөт. Улуттук маданиятыбызды сактоону максат кылган мына ушул 9-сентябрь комуз күнү демек 2019-жылдан бери өлкөбүздө белгиленип келет. Кылымдан кылым санап көксөй жыргалдуу биздин ушул күндү көздөй. Бул комуз көп сууларды кечип келген эли да комузундай жөп-жөнөкөй. 3 буроо жалгыз тээк 3 кыл комуз, чертилбейт, күүгө келбейт же бир колсуз. Оп-оңой көргөн көзгө жөп-жөнөкөй, бирок да өнөрү бар айтып болгус деп ырсаттарында айтылгандай, комуз бул ак калпак кыргыз элинин байыртан берки чертме кылдуу үндүү аспабы. Ал өрүк, жаңгак, ак чечек, алмурут, тал, терек, карагай, арча сыяктуу мөмөлүү жана мөмөсүз токой жыгачтарынан чабылат. Комуз чабууга чеберлердин устаканасында көбүнчө керки, бычак, ийги, үңкү, түрпү, өгөөндү жөнөкөй куралдары болот. Комуз ар кандай формада чабылып, анын мойну ичкерип кетет. Комуздун жалпы узундугу 90 сантиметрдей келет. Комуз башы, тулкусу, чарасы, моюну, капкагы, тепкеги, 3 кулагы анан 3 кылдан турат. Комуздун 3 кулагы өрүктөн, арчадан жана ошондой эле мүйүздөн жасалат. Комуздун түзүлүшү өзүңөр байкагандай бул кулактары, башы, моюну, кылдары, капкагы бул чарасы, ал эми бул тепкеси болуп эсептелинет. Кыргыз комузу кайдан чыккан? Илгери бир доордо Камбаркан аттуу мергенчи болгон экен. Ал убакта кыргыздар аңчылык менен күн көрүшкөн. Камбаркан бүт айылды мергенчилик кылып багып турган. Күндөрдүн биринде ал аңчылыктан келе жатып, токой жактан угулган мукам үндү угат. Бул эмне болуп кетти экен? Ушундайда жагымдуу мукам үн болобу деп таңыркап жанагы үн угулган жакка бет алат. Ал жерге келсе, эки дарактын арасында илинип турган кандайдыр бир жаныбардын ичегисинен жагымдуу мукам үн чыгып атыптыр. Камбаркан мергенчи ушул окуядан соң үйүнө кайтып, музыкалык аспап жасап, койдун ичегисин кургатып, кыл кылып тагып күү черткен экен. Мына ошол Камбаркан мергенчи жасаган аспап комуз аталып калган. Ошол комузда чертилген биринчи күү Камбаркан аталыптыр. Күүнүн башы Камбаркан деген сөз мына ошондон калган экен. Кыргыз элинин музыка маданиятынын эң бай булактарынын бири элдик ырылары жана күүлөрү. Булар калкыбыздын турмушунда өтө чоң роль ойногон. Элдик ырылардагы жана күүлөрдөгү залкар ойлор, күчтүү сезимдер, мукам обондор, татаал кайрыктар ар бир угуучунун жүрөгүнө, акылына көп нерселерди баяндаган. Өткөн заманда комуз үнү жайлоодо, боз үйлөрдө жаңырса, бүгүн дүйнөлүк чоң аренага чыгууда. Залкар комузчуларыбыз Токтогул Сатылганов, Мураталы Куромкеев, Ыбырай Туманов, Ниязалы, Айдаралы Жөргөлөк, Атай Огонбаев, ал эми 21-кылымдын залкар комузчусу Нурак Абдрахмановдордун жараткан классик күүлөрү, обондору кыргыз элинин салттуу музыкасын жаңартып келет. Ушул залкар инсандарыбыз жараткан күүлөр менен биз комузубуз менен дүйнөгө таанылып аткан учурубуз балдар. Тилге жолдош, үнгө дем, комузду кошуп ырыдайлы, бабабыз черткен бул комуз баркына жетип сыйлайлы. Абалтан дайын дүйнөгө, алатуу ата конушу, тарыхын элдин баяндап таңшый бер кыргыз комузу. Жайкалган шыртак киизи, жараткан ишкер колузу, тыншаган жанды сыйкырлап, таңшый бер кыргыз комузу. Демек балдар, кыргыз комузу биздин улуттук маданиятыбызда өтө чоң ролду ойнойт. Андыктан улуттук музыкалык аспабыбызды сактайлы, аны даңктайлы, башка мамлекеттерге тааныталы, 3 кыл комузда кол ойнотуп, чертип ойнойлу, улуттук маданиятыбызды, каада салттарыбызды сактайлы. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат.
Кийинки сабактан көрүшкөнчө сак саламатта калгыла.